Улукбек Кочкоров, экс-депутат. Апам мени үйлөн талбай кыйналган. Аягында орус же Кытай болсо дагы үйлөнсөң боло деп баштаган эле. Төрөлгөндөн тарта азабыбызды тартып, кандай бийиктикке жетсек, ошол нерсенин баарына салым кошкон адам бул эне экендиги айтпаса да белгилүү. Бул жолу апасы тууралуу экс-депутат 2017-жылкы президенттик шайлоодо талапкер катары чыккан Улукбек Кочкоров кызыктуу маек куруп берди. Апамдын үйдө бошо турганын көрбөйт элек. Менин апамдын аты Багынеса. 1952-жылы Баткен облусунун Карабак айылында көп балалуу үй бүлөдө төрөлгөн. Таятам көп жыл бою мамлекеттик кызматта, 35 жыл Баткен район финансы бөлүмүн жетектеп келген. Ошого карабастан тагаларым катуу тартипте өсүп, көп эркелеген эмес экен. Муну өз көзүм менен көргөм. Билем, ошол кездери 6 жашта болсо керек. Карабак абасы таза, жакшы, бирок жумушу көп деп айтканымды көп айтып калышат. Таятамдын үйүндө чарбагы, талаада жери, малы бар болгондуктан, ал жерде жумуш дайыма табылчу. Ошондон улам апам эмгекчил, бизди жаштайыбыздан дайыма жумуш кылганга үйрөтүп чоңойтту. Апам үйдө отурганда да жөн отурчу эмес, жүн ири, же бир нерсени токуп кирет. Кичинемден тарта апамдын үйдө бош отуруп калганын көргөн эмесмин. Эне деген эне экен, ал канча урусса деле эч эсте калбайт экен. Жумуш кылбай ойноп кеткенде албетте урушчу, бирок жөнү жок эч качан катуу айтчу эмес. Апам бизди эмгекчил кылып тарбиялады. 6-1 тууганбыз, мен улуусу болгондуктан эс тартканда көбүрөөк көңүл кичүүлөргө өтөт эмеспи, атабыз эч урушпайт эле. Атенеге кандай мамиле кылуу керектигин көргөзүштү. Атенеге болгон сүйүүнү атенем өздөрү көргөзүштү. Дегеним кичинекей кезибизде атам болобу, апам болобу, өзүбүз эле барып келели дебестен бизди ар дайым чоң ата таятыбыздын үйүнө ээрчитип алышчу. Жума сайын алардыкына сөзсүз түрдө эт, жер жемиштерди көтөрүп алып барып келчүбүз. Башкача айтканда атенеге кандай мамиле жасоо керектигин ушинтип үйрөндүк. Эс алуу күндөрү алардыкына барып келүү салтка айланып калган болчу. Азыр ойлоп көрүп, ошонун бардыгы канчалык маанилүү болгондугун түшүнүп жатам. Апамдын оромо мантысынын даамы өзгөчө. Апам оромо мантыны өзгөчө кылып жасайт. Азыр деле айылга барганда келип калдың деп ушул тамактар жасап калат. Анан апамдын палоосу да башкача даамдуу. Мектепте атенеме сөз тийбесин деп жакшы окудук. Мугалимденби, тарбиячыданбы? Айтор атенебиз биз үчүн уялбасын дечүбүз. Көбүнчө окуу жагын атам көзөмөл кылчу. Апам тарбия жактан карады десем болот. Үйдө бир нерсеге таңылуу деген жок, бирок багыт көргөзүү бар. Бишкекте улуттук университетке тапшырып окуп жүргөндө апам дайыма окууңду жакшы окуу, четтебей бүтүрүп ал деп эскертет эле. Азыр кандай билим алсаң келечекте ошонун үзүрүн көрөсүң, пайдубалын азыр куюлуп жатат. Ал канчалык бекем болсо, жашооң дагы ошого байланыштуу болот деген сөздөрү дагы деле эсимде. Муну кийинчерээк билдим. Студент кезде үйгө телефон чалып калганымда, апам, балам шаарда тууганы жок, жалгыз кантип жүрөт болду экен деп ойлой берчү экен. Атам болсо кантип жүрмөк эле, элдин балдарындай эле жүрөт. Керек болсо бекетте түнөйт, эркек бала бардыгын көрүш керек деп койчу экен, бирок телефондон ыйлаганын мага эч билдирчү эмес. Шаарга эле келбейсиңер десек көнүшпөйт. Университетте окуп жүргөндө үйлөнгөндө шашпа, азыр окууңду окуп ал дей берчү. Бирок бүткөндөн кийин 6-7 жыл мени үйлөндүрө албай кыйналышты. Жакшы да жаман да айткан күндөрү болду. Аягында ыйлап, биз дагы небере эркелеткибиз келет, үйлөн деген көттү. Башында 1995-жылдары болсо керек, кыйынчылык мезгил эмес беле. Ошондон уламбы же башкабы, өзүбүзгө жакыныраак жердин кызын алсаң жакшылык жамандык деген болот деп көп айтчу. Кийин ал сөзү дагы алып жөн эле үйлөн деген көттү. Дагы 1-2 жылдан кийин Кытай болсо дагы, орус болсо дагы аял албайсыңбы дей баштады. Ошентип жүрүп Баткендик эле кызга үйлөнгөм. 5 балабыз бар, неберелери менен бат-баттан сүйлөшүп турат. Атенем кичүү иним менен бирге айылда турушат. Шаарга эле келбейсиңерби десек, туулуп өскөн жерибизди кантип таштайбыз дешет. Апамдын тез эле таасирленип кетмей жагы бар. Айылга барган сайын бизге көрсөткөн жакшылыктарыңды уул кыздарыңдан көргүлө деп ыйлап калат. Эмнеге ыйлайсыз десем, бул сүйүнгөндөн бакыттын ыйы деп коет. Бир жолку каникул учурунда балдарымды апамдыкына таштап, анан 1-2 жумадан кийин алып кеткени келсем, Амир деген уулум ата азыр биз кеткенде энем ыйлайт деп калды. Эмнеге десем, сиз кеткенде энем дайыма ыйлайт. Айтып койсоңуз биз кеткенден кийин ыйлабасын дейт. Ошону байкаптыр. Эл кызматында, мамлекеттик жумушта болгондуктан да апам көп кабатыр болот болуш керек.
Жумушума залакасы тийип калбасын дейт. Ата-энем менен ишмердүүлүгүм эч аралашкан жок. Тааныш билиш деген болот эмеспи. Алар ар кандай суранычтары менен апамдарга кайрылышчу экен. Тиги баламды же тий тууганды жумушка орноштуруп берип койсунчу же башка дагы жеке суранычтары менен келгендер болот экен. Менин жумушума оңтойсуздук жаралбасын, бирөөнүн алдында тили кыска болуп калбасын деппи, андайды мага эч айтышпайт. Муну дагы кийинчерээк байкап баштадым. Бир жылдай убакыт өткөндөн кийин гана тиги же бул ушинтип кайрылган эле сага айткан эмеспиз деп калышат. Алгач каршы чыгышты, анан бата беришти. Президенттик шайлоого катышпайсыңбы деген сунуштар түшө баштаганда алгач ата-энем менен кеңешүү керектигин ойлогом. Бирок шайлоого катышуу иштери бат эле болуп кетип, мына мен шайлоого катышам деген акыркы чечим керек болуп калган учурда айылга телефон чалып, ата-энем агалары менен кеңештим. Башында каршы чыгышты, жакшылап ойлом, бул жөнөкөй иш эмес дескени менен батасын беришти. Шайлоого катышуу арызымды бергенден кийин атайын бир күн айылга ата-энеме барып келгем. Шайлоонун жыйынтыгынан кийин моралдык, психологиялык логиялык жактан аларга оор болуп калбайбы деп жаттым. Бирок тескерисинче эң биринчилерден болуп ата-энем чалып, сен азыр жашсың, келечегиң дагы алдыда деп мени колдоого алышканы мага дем берди. Атам базарда иштебейсиң деп чыккан. Жаштар арасында ыңгайы келсе бүгүн эле Кыргызстандан кетким келет деген сөз көп айтылат. Алар жумушсуздукка, ал табылса да айлыктын аздыгына арызданышат. Бирок арабызда эң жөнөкөй мамлекеттик кызматтан көтөрүлүп отуруп, өз күчү менен ийгиликти багындыргандар да бар. Өмүр таржымалыңызды карап отуруп, улуттук коопсуздук кызматында 12 жылдай иштегениңизди окуп калдым. Бул орган өкүлдөрүнүн кулк мүнөзүнө иши таасир кылабы? Айтор табышмактуу жана сөзгө чоркок болуп калышат. Депутаттык кызматка оңой эле көнүп кеттиңизби? Улуттук коопсуздук кызматта иштеп жүргөнүмдө балким табышмактуу жана кем сөз болсом керек. Айрыкча үйгө келгенде жубайым мындай отуруп сүйлөшөлчү, жумушуң эмне болуп жатат деп дайыма сурай берчү. Мен бир жоопту жаттап алгандай, мен ишимдин сага кандай кызыгы бар дечүмүн. Ал кызматтын талабы да ошол. Келинчегим эч нерсе айтчу эмесмин. Депутат болгондон кийин таптакыр башка талаптар менен тааныштым. Эл өкүлү бул коомго ачык адам болушу керек экен. Жасап жаткан ишиңди элге жеткирүү же элдин сөзүн бийликке жеткирүү зарыл болот. Мурункудай эч нерсе айтпай отура берсем, эл кабарсыз калат эмеспи? Эл ичинде депутаттар сүйлөгөндө гана билишет деп калышат. Сиз сөз чеберчилигинен аксабадыңызбы? Албетте, жөн эле сүйлөй берсең анын жугумдуулугу жоголот, бара-бара сени укпай деле калышат. Бирок маселени түшүнө билип, жүйөлүү сунуштарды киргизсең, сөзүңдүн орду да, салмагы да болот. Айрыкча жыйындарда тажрыйбалуу депутаттар машыгып бүтүшүптүр. Оюндагысын 2-3 сөз менен эле таамай айтып коюшат. Жаш депутаттар болсо оюндагысын жеткирүү айтуу үчүн 10-15 сөз колдонуп коюп жаткандайбыз. Биринчи ийгилигим деп эмнени эсептейсиз? Университетке өткөнүмдү, анан биринчи жумушка орношконумду 1991 жылы мектепти аяктап жатканда бүтүрүү сынагы менен катар университетке кабыл алынуучу сынакты чогуу тапшырганбыз. Бул эксперимент катары жүргүзүлгөн болчу. Каалоочулар көп эле, бирок тандалып отуруп, КМУнун каржын жана насыя бөлүмүн өтүп кеттим. Окууну кичинемден тырышып жакшы окудум. Баан артынан түшүп албасам да университетти жакшы бүтүрдүм. Диплом кызылбы же башка түстөбү, кептин баары алган билим жөндөмүңдү жашоодо канчалык деңгээлде колдоно алганыңда. Жумушка орношууңузда кызык окуя окшойт, иш табууда кыйналдыңыз беле? 1995 жылы университетти бүткөндөн кийин ата-энем айылга чакырып калды. А менин каулум Бишкекте иштөө болчу. Айылга бардым, бир ай жүрдүм, анан кайра борборго кетем дедим. Атам диплом менен иштесең жөнөтөм, бирок аны сандыкка салып коюп базарга чыгып кетсең шаарга барбайсың. Базар ишинин келечеги жок деди. Экөөбүз эркекче кол алышып, бир айлык мөөнөт менен колума 1300 сом карматып Бишкекке жөнөттү. Келерин келдим шаарга, бирок тааныш билиш деген жок. Көчөмө көчө кыдырып, илинген жарнамалар менен жумуш издедим. Айдын 25 күн өткөндөн кийин атам чала баштады. Бүгүн жолго чык деп. Кудай жалгап 30-чу күнү Свердлов районунун бюджет боюнча адиси декретке чыгып кеткен экен. Ошол адамдын ордуна убактылуу жумушка кабыл алышты. Мени жумушка алган эжеге аябай ыраазымын. Жумуштан калып 1-2 саат мага кеңешин айтып, билгенин үйрөтүп, кыйла жардам берген. Дээрлик ушул убакытка чейин дайыма мамлекеттик кызматтарда иштепсиз. Мүлк декларациясында жазылган байлыгыңыз барбы? 2007 жылы улуттук коопсуздук кызматынын төрагасынан Марат Бакиев деген жардамчысы бар болчу. Ата эле жардамчы болбосо ошол киши жетекчилик кылып, мындайча айтканда серый кардинал эле. Ал ортодо бул адам менен мамилем келишпей калып, кадр катары сакталганы менен жумушсуз калдым. Андай да айлык да берилбейт. Алган маянам деле аз болчу. Андыктан жумуштан чыккандан кийин түнкү 12-лерге чейин таксисте болгон күндөр өткөн. Ошентип насыя алып бизнес кылууга мажбур болдум. Башында кыйналганым менен кийин ишим жүрүшүп кетти. Бул жагынан алганда Марат Бакиевке ушундай мүмкүнчүлүк жаратып бергенине тагдырыма ыраазы болуп кетем.
Азрайлыкты караган деле жерибиз жок, декларацияда жазылган чоң байлыгым жок болсо да, тапкан кирешебиз окутубузга жетет. Мамлекеттик кызматтарда жүрүп, эмнеден улам парламенттик шайлоого барууну чечтиңиз? Бизнести жолго салып алгандан кийин көп өтпөй салык кызматына жумушка кирдим. Бир жыл өтпөй апрель революциясы болуп кетти. Анан ошол жерде айрым түшүнүгү тар адамдар иштен кет, сенин ордуң башкалар келет деп чыгышты. Антпес эч кандай негиз жок эле. Жумуштагы көрсөткүчтөр жакшы, аттестация комиссиянын жыйынтыгы боюнча да ээлеген ордунан бийигирээк кызматка татыктуу деп чыккан эле. Ушул көрүнүштүн баары менин шайлоого барышымды шарттап, кандайдыр бир деңгээлде мажбур болуп калдым. Аял жакшы, эр жакшы деп коюшат эмеспи? Жубайыңыз тууралуу токтолсоңуз. Кесиби невропатолог, улуттук госпиталда иштейт. Келинчегим үйдөгү майда чүйдө иштерди мага түйшүк болбойт. Өзү да түшүнүктүү жан, анан жасаган тамактары да өтө даамдуу. Учурда ата журт кризисте, айрым депутаттардын жоктугун жалпы фракция кантип толуктоодо? Ооба, азыркы курамыбыз толук эмес, 4 депутатыбыз абакта, бирөөнө да ден соолугуна байланыштуу Европада операция жасалды. Бир-эки эле өкүлүбүз коалициянын колдоону чечип, фракциялык жыйындарга пассивдүү катышууда. Анын үстүнө оппозицияда болуу да оңой олтоң эмес. Бийликке катуу айтууга, ага жакпаган чечимдерди кабыл алууга туура келет. Мунайынан кээ бир депутаттарыбыз ыңгайсыз болуп активдүү катышпай жаткан учурлар кездешүүдө. Принципиалдуу маселелерде өзүн ала качып, эртең бийлик органдары менен туура эмес мамиледе болуп калбайын деп абайлагандар да бар. Бирок жалпысынан фракция ичиндеги абал жакшы эле. Абакта отурган депутаттарга келсек, алар соттон акталышы керек ко деп ойлоп жатабыз. Ата журтчулар башкаларга караганда эмоционалдуу, сизче. Негизинен оор басырыктуумун. Жыйындарда болуп калат, кээ бирөөлөр көрүп келгендей болуп туура эмес маалымат айтып жатса, катуу-катуу айтып коем. Бул маек 2013 жылдын 25-январында алынган.